Саламатсыңарбы студенттер? Биздин бүгүнкү темабыз гүлдүн түзүлүшү. Сабактын планы биринчи ар түрдүү өсүмдүктөрдүн гүлдөрүнүн түзүлүшүн анализдеп, анан төмөндөгү белгилери боюнча бөлүштүрүү. А. Гүл жапкычтарынын же гүл коргондорунун пайда болушуна жараша. Экинчи, гүл мүчөлөрүнүн жайланышынын түрлөрү боюнча. Үчүнчү, гүл бөлүктөрүнүн симметриясына жараша. Төртүнчү, алардын жынысына жараша анализдейбиз. Анда сабагыбызды баштасак, биринчи планыбыз боюнча гүл коргонунун болушуна жараша анализ беребиз. Жакшылап карап турсаңар, биз алманын гүлүнүн мисалында карап көрөбүз. Демек, ар бир гүлдүн өзүнүн гүл сабы болот. Мындай гүл сабынын жооноргон баш бөлүгүндө гүл чөйчөкчөсү, гүл төшөгү орун алган. Бул жерде гүлдүн чөйчөкчөлөрү, желекчелери, аталыктары жана ортоңку бөлүгүндө мындай энелиги орун алган. Демек, алманын гүлүн карасак, бул жерде чөйчөкчө жалбыракчалары 5 болот. Ичкери жагында желекчелер дагы өзүнчө бир тегеректе жайланышып 5 желекчеден турат. Ортоңку бөлүгүндө аталык энеликтери орун алган. Демек, мына ушундай чөйчөкчөсү жана желекчеси экөө тең бар болгон гүлдөр, булар кош гүл коргондуу гүлдөр деп айтылат. Ал эми кээ бир учурда желекчеси же чөйчөкчөсүнүн бирөөсү гана кездешсе, анда жөнөкөй гүл коргону болуп аталат. Андай гүл мисал келтирсек, кызылчанын гүлү ушундай жөнөкөй гүл коргондуу гүл болуп саналат. Анткени анда гүл коргону чөйчөкчөлөрдөн гана турат. Ал эми кээ бир өсүмдүк, мисалы каз пиязды карасак, анда тескерисинче желекчелерден гана турат. Ошентип, биринчи планыбыз боюнча жыйынтыктасак, гүлдөр чөйчөкчө жана желекчесинин болушуна жараша жөнөкөй жана кош гүл коргондуу болуп бөлүнөт. Экинчи планга өтсөк, гүлдүн негизги бөлүктөрүнүн гүл төшөгүндө жайланышы. Демек, гүл төшөгүндө гүлдөрдүн жайланышы өзүнчө тегеректерде жайланышса, мындай болуп, чөйчөкчөсү бир тегеректе, желекчеси өзүнчө бир тегеректе жайланышса, булундай гүлдөр циклдык гүлдөр деп айтылат. Мисалы, алманын гүлү мына ушундай циклдык гүлгө мисал боло алат. Ал эми кээ бир өсүмдүктөрдө, мисалы лютиктерди алсак, алардын жайланышы оромдорду элестетет. Бул жерде гүл коргондорун ажыратып көрүү менен алардын эркин же биригип өскөндүгүн аныктоого болот. Мисалы, желекчелерин мондой ажыратсак, алар демек эркин гүлгө мисал боло алат бул. Ал эми кээ бир гүлдөрдө биригип өскөн гүл коргондуулар кездешет. Алар бириккен жерлери түтүк, коңгуроо жана башка формада болуп калышы мүмкүн. Эми андан ары үчүнчү планга өтсөк, демек гүлдөрдүн симметриясы боюнча. Муну карасаңар, алманын гүлүндө бул жерде гүлгө ар түрдүү симметрия жүргүзүүгө болот. Мындай гүлдөр актиноморфтуу гүлдөр болушат. Ал эми кээде буурчактын же болбосо чанактуулардын гүлдөрүндө бир гана симметрия жүргүзүүгө мисал болот. Симметрия жүргүзүүгө болот. Андай гүлдөр зигоморфтуу гүлдөр деп айтылат. Ал эми кээ бир гүлдөр, мисалы гладиолустун гүлүнө эч кандай симметрия жүргүзүүгө мүмкүн эмес. Мындай гүлдөр болсо туура эмес же асимметриялуу гүлдөр болуп саналышат. Демек, үчүнчү планды жыйынтыктасак, гүлдөрдүн мына бул желекчелерине бир нече симметрия жүргүзүүсү болот экен. Кээ бирлерине бир гана симметрия жүргүзүүгө болот экен. Ал эми айрымдарына таптакыр симметрия жүргүзүүгө мүмкүн эмес. Кийинки акыркы планыбызга өтсөк, гүлдөрдүн жынысына карата анализ берүү. Жынысы боюнча биз карап турган алманын гүлүндө негизинен аталыктар дагы, энеликтер дагы жакшына көрүнүп турат.
Демек, эгерде гүлдө аталык болуп же энеликтери жок болсо, эркектик гүл деп айтылат. Ал эми тескерисинче энелиги болуп аталыктары жок болушса, анда энелик же ургачылык гүл деп аташат. Көпчүлүк учурда гүлдө экөө тең кездешет дагы, кош жыныстуу гүл деп аталат. Демек, алманын гүлү кош жыныстуу гүлгө мисал боло алат. Ошентип бүгүнкү лабораториялык сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Үйгө берилүүчү тапшырма: силер өсүмдүктөрдүн ар кандай түрлөрүнүн гүлдөрүн карап көрүп, анализдеп, алардын белгилерин төмөндөгү таблицага толтурасыңар. Анан лабораториялык типтериңерге түшүрүп, сүрөттөрүн тартып, таблицаны WhatsApp аркылуу мага жибересиңер. Саламатта калгыла.